жалпы мынандай маселени айта кетким келет. Айел босангандан кийин немесе мынау ай сайын келетин нерсе келип аткан кезде үйдө орус дау жанжал көбөйөт. Биз мына мешитте болгондон кийинче сол нерсени байкап калдык. Өйткөн мешит болгондон кийин келет да кээбир кишилер. Осындай болуп, мындай болуп, үйдө дау жанжал көбөйүп атыр деп. Сонда акырындап сураштырып, аңгеме тартып кетип аткан кезде көбүнесе босангандан кийин немесе жа ай сайын айелдерде болот нерседе. Муну осы кезде алар намаз окуй алмайды го. Ораза устай алмайт, Куран устай алмайт, намаз. Бирок ошо жерде ал кишилер Субханалла, Алхамдулилла зикирлерин, Астагфирулла сыякта зикирлерин айтып жүрүү керек айелдер. Сол тазаланганча айтып жүрүү керек. Неге деген кезде ошо кезде жындар пайдаланып кетет да. Ошо кезде жындар пайдаланат да айелдерибизди. Сүйдөт да өзүбүзгө каршы коя берет одан кийин. А сондуктан ал нерсени айелдерибизге айтып коюу. Сүйтсем бирөө айтат, биз айелдер жинек сиз айтыңыз дейт. Жүрөк сол ар кимдин айелин көчөдө устап алып уагыз айтып. Жумада эситтиңиз ба, осындай жерде эситтиңиз ба, өзүңүз айтыңыз. Айелиңизге, кызыңызга, баламызга деген сыяктуу маселелер.